Абдан жакшы суроо берип отурасыңар. Мына азыр өкмөттүн курамын бекитип, премьер министр бекиттик, суроолор түшүп атат. Эки суроонун бирөө эле: экономикабыз өтө оор акыбалда да азыр. Анан ушул сиз айткан мыйзам долбоорун биз сунуштап, 12-жылы, тактап айтып кетсек, 12-жылы ушул мыйзам долбоору чыгып, казинолорго, оюн зоок аппараттарга, игральный автоматтарга тыюу салынган өз убагында. Анан 15-жылы брокерский конторлорго баарына жалпы тыюу салынып, ошол кезде экономиканын акыбалы ошол жерде, туура айтасыңар, ошол кезде бир топ үй бүлөлөр урап, бир топ кишилер, мисалы, утулуп, үйүн утулган, машинесин, каражаттарын утулуп, элдин талабы өтө туура болчу. Анан ошондо тыюу салынган. Ошол опытты биз алып отурабыз да, ошол опыт, ошол жерде кандай сын пикирлер айтылган. Анан эми бул жерде тактап айтып кетсек, бул жөн эле казино деп эле мындай имаратты сала коюп эле, стөлүн коюп ойнотуп ийебиз деген максаттан алыспыз. Эң биринчиден, бул деген административный мындай комплекс да. Мисалы, эмне үчүн көлдө? Мен деле сунуш кылайын дегеним, ушул түпкө жакын мындай Ысык Көл районунда өрүктүү айылдары бар да, мындай өнүктүрөлү депчи. Ал жерде аэропорт жок. Мына Тамчы эмне үчүн Тамчы? Тамчынын тегерегинде комплекс болот да, бул деген аябай чоң территория болот. Анан сиз айткандай оюн зоок аппараттар, казинолор бул акыркы мүмкүн кадамы келген туристтин. Биз туризмди өнүктүрөбүз деп атпайбыз. Эң биринчиден, мына аэропортту көрүп атасыңар, адашкансып, мына бир жылда 5-10 самолет жайында кичине көбөйөт, учуп келип конот, турат, иштебейт. Анын биз пайдасын көрүшүбүз керек да. Ошондуктан ошонун тегерегинде мындай чоң комплекс талап менен да, өзүнүн талаптары бар, жабык система кылып, безвизовый кылып, биринчи мүмкүн жеңилдетилген визовый режимге түшүп келген туристтер, биринчиден, безвизовый, жанагы ойнойм дегендер эле келсе, анда аларга безвизовый кылып, келди, ойноду, анан учуп кеткендей шарт түзүп беришибиз керек бул. Анан экинчиден, өзгөчө мындай тактап кете турган, кыргыз мамлекетинин жарандарына тыюу салынат, аяка кире албайт. Бирок Канчалык деңгээлде кепилдик бар? Кепилдик, мына мен азыр айтып берейин да. Ошол мыйзамдын чегинде азыр мына заманбап камера деген бар. Мисалы, мен сизди айтайын, сиз барып сүйлөшүп алдыңар, тыйын тыпырын берип кирип алдыңар, ойнодуңар, 5-10 миң болобу, 100 000 болобу доллар утулдуңар. Эгерде далилдесе, мен силердин ата энеңер же аялыңыз келип арыз менен түшсө, ошону далилдеп, доказать этсе, ошону казино төлөп берет мыйзам чегинде. Муну бир жолу төлөп берген казино экинчи эч кыргыз жаранын кийирбейт. Бул бир. Экинчиден, экинчи жолу кармалып калса, лицензиясын аннулировать этип койсо болот да, ушундай шарттары бар. Анан мисалы, келген кишилер, жана безвизовый деп атам, чыгып алып Ысык Көл областына чыгып кеткен шарт түзүлбөйт. Эгерде турист келем дегендер болсо, визасын ачып алып чыкканга өзүнүн шартын даярданып келиш керек да. А баягы ойнойм дегендер ичине келип, анан баягы ойноп, казино эле деп атпайбызбы. Эң биринчиден, талабы мына төрт беш жылдыздуу мейманкана салынат, ресторан, кафе, такси. Ошол, ооба, бул деген өзү жана административный комплекс деп атпайбызбы. Бул деген казино мындай десем, кезекте аягында турат. Эң биринчи мына аэропорт иштейт. Аэропорт. Же сырттан келген инвесторлор да салса болот? Жок, муну деген чоң проект. Бул мындай болбойт, мисалы, бир киши бара коюп, бир четинен бир стөлдү кое коюп, бир имаратты сала коюп. Бул деген чоң глобалдуу проект да, бир чоң глобальный келип. Мунун опытун биз мына Макао, Кытайдын опыту менен салынган, Россия мамлекети, Казакстанданбы, Израиль, башка мамлекеттерде ушундай опыту бар. Алар дагы өзүнүн жарандарын кийирбейт, а башка мамлекеттен учуп келген туристтерге жол берет да. Силердин эсебиңер боюнча, бул эми баягы экономиканы толтуруу максатында? Ооба, иш ордун. Мына стат данныйларда бар, туура, мен түшүндүм сурооңорду. Бир жылына 600 миллиондой акча каражат бюджетке түшпөй калган баягы тыюу салынгандан бери. 10-11 миң. Иш оруну болчу. Биз ошону менен, мисалы, Ысык Көл району менен бул коомдук талкуу болуп атат да, элим менен барып, эл менен кеңешебиз, өзүнчө талкуу кылабыз. Бул районду өнүктүрүп кете турган чоң проект да, ири проект. Бул абдан чоң. Мисалы, ошол эле аэропорт иштебей атат деп атам. Аэропорт иштейт. Аэропорттогу тегеректеги обслуга бүт биздин райондун жарандары. Анан тегерегинде Салынса, ошо түп районунда. Бар да. Жок, түп район эмес, азыр бул тамчы деп атабыз, тамчы. Жок, жана салына турган болсочу, сиз Чолпон Атаны айткан. Жок, мындай да жок, бул только азыр тамчы. Себеп аэропорт өтө чоң каражат. Бизде бар аэропортту иштете албай атпайбызбы. Пайдасын ошол эле Ысык Көл району, Ысык Көл облусу толук кандуу аэропорттор. Мына, дүйнө жүзүндө бир мүнөт сайын учат самолет, бир мүнөт сайын конот, а бизде айлап, жылдап бир самолет келип атпайбы. Мисалы, жайында мына кичине рейстер көбөйөт, кышында мына азыр эч ким учуп келбейт. А бул круглогодичный, жыл бою иштей турган проект да. Коомчулук катуусун кабылдабаса, сиздердин кесиптештер кабылдабаса, эмне кыласыздар? Сиз Болбойт. Жок, мен элим менен кеңешип, талкууга чыгып, жок десе жок. Бул деген мындай да. Анда мен сизден өзүм суроо берейин. Мисалы, элиме, журтума зыяны жок да. Мына, мисалы, экологияга жок, жолун талкалабайт, экологиясына жок. Мына биз ТЭЦтен канча зыян көрүп отурабыз. Мына мен өзүм Кызыл Омполдо уранды тыюу салганга өзүм көзөмөлдөп, мындай мыйзам долбоорун өзүм демилгесин көтөрүп, ошону тыюу салынган. Анда зыян бар болчу. А бул жерде эмне зыян бар? Бирок экономиканы көтөрөлү, регионду көтөрүп кетели деп атпайбызбы. Канча пансионаттар турат, ошонун тегерегинде бүт иш оруну. Мына биз айтып отурабыз, мигрант, мигрант деп, элдин баары Россия, Казакстанга барып иштеп атат деп. Ордунан эле иштесе болот да. Эми да туура айтып отурат. Эмне зыяны бар, айтсаңар? Биздин балдар, биздин кыздар десе, тыюу салынат мыйзам чегинде, барбагыла. Ошого гарантия жок деп атпайбы, мисалы үчүн. Гарантия бар, жок, гарантия бар. Бул деген жабык система болот да, мисалы. Адам фактору турган. Туура, мен жана айтып бердим да. Мисалы, ойнойт. Сиз ошол казинонун ээсисиз. Сизге келет Асан Үсөн, 5000 доллар утулат. Анан келет ата энеси менен, аялы менен, камераны көрсөтүп, сиз 5000 төлөп бересиз ага утулган суммасын баарын. Ошону биз ошондой эмени кийирип атканыбыз, функцияны, жоопкерчилигин көтөрүп атабыз да. Сиз айтып атпайсызбы, мурда жылына 600 миллион сом түшүшкөн деп. Эми деле болжол менен ошондой же андан көбүрөөк? Андан мүмкүн көбүрөөк түшөт. Бул система болуп иштейт да. Экономиканы андан башка жол менен ошол Сиз туура айтасыз. Болуп турса болбойбу? Болот эми. Туура. Адал жол менен болот. Биз өзүңөр көрүп атпайсызбы, мына азыр отчетту көрүп атасыңар. Завод, фабрикага мөөнөтү көп, технология деген мындай көп убакытта өнүгөт да, мисалы, завод, фабрика коюш үчүн. А бул өзүнчө. Эми муну сиз туура айттыңыз, эл менен кеңешелик, коллегаларым колдосо да. А баягы 6 айдан кийин кайра кире бермей болбойт, андай болбойт. Мен ойлойм, элим колдоп берет. Колдобосо, коллегалар менен сүйлөшөлүк, кандай болоорун көрөбүз. Анан соңку суроо болсун. Эми мен жаңылбасам, сиз баягы артыга барып жүргөн Кудай деген киши болуш керек, э? Анан калп айтпайсыз го дейм да, ушул 2011ге чейин жабылган. Барган кишилер бардык дей беришет эметип, бирок мен ишенем, жүрөгүмдө Кудайым. Ошол 2011ге чейин, 12ге чейин ушу Кыргызстандагы, башка жактагы ошо кумар оюн ойночу белеңиз казинодо? Эми коомчулукта суроо бар да. Жок, мен азыр ойлонуп атам да. Анан мисалы, ойногон жокмун десе, бирөө картаны көрүп алып, мындай залдан мени, мисалы, азыр камерадан деле карасаңар болот, бир казиного барган эмесмин. Эми мындай бирөөлөр, достор бар, ойноп, Бишкекте да, тышкы мамлекеттерде ойногон эмесмин. Карта ойногонбуз мындай достор менен отуруп. Атайын казиного барып акча утуп алам деп мен андай үмүтүм жок, жеңил акчага.